Самара Каримова терс пикир айтып жүргөн адам ким экенин маалымдады. Ырчы актриса Самара Каримова абдан шок абалда болуп турганын кабарлады. Ырчынын айтымында, аны өзүнүн эле тааныш эжелеринин бири абдан таң калтырганы. Бул тууралуу ал пост жазды. «Ой, тобо, ой, тобо, бүгүн бир кызык окуя болду. Кээде убакыт болгондо Инстаграм баракчама жазылган комментарийлерди окуймун. Негатив жазган сасык сөз ээлери кимдер экен деп аккаунтун ачсам, жалаң белгисиз тамгалар менен жазылган аккаунттар жана башка ушул сыяктуулар экен. Бир да сүрөтү жок. Кызыгып, бирөөсүн бир күчтүү программист акеме текшерттирсем, бул жагы чатак болду. Телефон номерин, маркасын, өзүнүн оригинал аккаунтун чыгарып берсе болобу туй. Көргөндө чуркап келип: "Самарочка, алтыным, Самарочкам, сен кыйынсың", – деп көрүшкөн эжем. Кызыгып, өзүнүн аккаунтунан жазгандарды окусам, аябай мени мактап жазгандары да бар экен. Ал эмес, окуп отуруп мен уялып кеттим. Эми көрүшүп калсак кантебиз? Өзүм уялып жатам кайра. Оозуңдан кандай сөз чыкса, сөздүн касиети бар, өзүнө чакырат дейт. Жакшы сөз сүйлөп жүргөндүн өзү жакшы. Бар болуңуздар, менин чыныгы көрөрмандарым. Пендебиз да, пенде», – деп жазып чыкты Булак Аргумент kg сайты. Толкуттуң мени, эсиме түштүң, терме.